Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан 8-чи класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы химиялык байланыштын типтери. Бул сабакта силер электрондук дуплет жана электрондук октет жөнүндө түшүнүк аласыңар. Ошондой эле уюлсуз, уюлдуу коваленттик байланыштар жана иондук байланыштарды айырмалоого үйрөнөсүңөр. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй электрондук дуплет жана электрондук октет жөнүндө түшүнүк алып алалы. Силерге белгилүү болгондой толуп бүткөн энергетикалык деңгээлдер NS2 жана NS2 NP6га барабар. Мисалы 8-чи топтун негизги топчосундагы элементтерди эске салсаңар, алар гелий, неон, аргон, криптон, ксенон жана радон элементтери. Бул элементтердин ичинен гелий элементи биринчи мезгилде жайланышкандыктан анын бир гана энергетикалык деңгээли болот. Анын деңгээлчесинде бир гана атомдук орбитал бар. Ал бир ячейка менен белгиленет. Анда максималдуу түрдө карама-каршы спиндүү эки гана электрон айланып жүрөт. Бул учурда гелий электрондук дуплетке гана ээ болот. Анткени ал биринчи мезгилде жайгашкандыктан P атомдук орбиталы жок. Ошондуктан максималдуу 8 электрон эмес, 2 гана электрону боло алат. Бул электрондук дуплет абалы болуп саналат. Ал эми 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи мезгилде жайгашкан неон, аргон, криптон, ксенон элементтери сырткы катмарында P деңгээлчеси дагы бар. Эгерде биринчи мезгилдегилерге NS2 деп жазылса, анда кийинки мезгилдегилердики болсо сырткы катмары 1S атомдук орбиталы, 3P атомдук орбиталы болгондуктан NS2 NP6 деп жазылат. S'те карама-каршы спиндүү 2 электрон болсо, P атомдук орбиталында ар биринде 2 электрон, 3 атомдук орбиталында 6 электрон. Жыйынтыктап эсептесек, бардыгы 8 электрону бар экен. Мына ошондуктан неон, аргон, криптон, ксенон элементтеринин сырткы катмары электрондук октетке ээ болот. Башкача айтканда 8 электрону толуп бүткөн катмарга ээ. Мына ошол себептен 8-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер гелийден радонго чейинки жайгашкан элементтердин сырткы катмары толуп бүткөндүктөн алар инерттүү газдар же болбосо асыл газдар деп аталат. Алардын инерттүү же асыл деп аталышынын себеби алардын химиялык касиетине байланыштуу. Себеби сырткы катмарында валенттик электрону толуп бүткөндүктөн химиялык байланышты түзүүгө катыша турган электрону жок. Электронун бербейт жана албайт. Химиялык жактан туруктуу болот. Мына ошол себептен булар инерттүү же асыл газдар деп аталат. Инерттүү газдар атом түрүндө кездешип, бир атомдуу газдарды пайда кылууга жөндөмдүү болот экен. Ал эми башка топчодогу элементтердин карап көрсөк. Мисалы, 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер фтор, хлор, бром, йод, астат. Булар аты эле айтып тургандай, 7-чи топчодо жайгашкандыктан сырткы катмарында валенттик электрондордун саны 7 гана болот. S'те 2 электрон, P'да 5 электрон. Анда S атомдук орбиталында карама-каршы спиндүү 2 электрону болсо, P атомдук орбиталында бардыгы 5 электрон. Анда биринчи бир багытта айланган электрондорду жалкыдан кылып жазып алабыз. Андан кийинки 2 электрондо карама-каршы багытта айлангандарын жупташтырып экөөнү жазабыз. Мына салыштырсаңар, электрондук октетке 1 электрон жетпей турат. Мына ошондуктан химиялык байланышты түзүүчү бир жупсуз электрону бар деп жыйынтык чыгарсак болот. Бул фтор, хлор, бром, йод, астатка тиешелүү. Анда 6-чы топтуку ушундай эле иретте өзгөрөт. Көңүл бургула. Алар кычкылтек, күкүрт, селен, теллур жана полоний. 6-чы топ деп аты эле айтып турат. Демек сырткы катмарында S атомдук орбиталында ушундай эле 2 электрон, ал эми P атомдук орбиталында бардыгы 4 электрон. Биринчи бир багытта айланган 3 электронду жалкыдан кылып жаздык. 4-чү электронду жупташтырып жазсак,
Анда жупсуз электрондордун саны 2. Силер көрүп тургандай 2 жупсуз электрону бар экен. Келген анда жыйынтык чыгарсаңар болот. Кычкылтек, күкүрт, селен, теллур, полонийдин сырткы катмарында 2 жупсуз электрону болгондуктан химиялык байланышты түзүү үчүн 2 гана электрону катышат. Электрондук октетке өтүү үчүн ага 2 электрону жетишпейт экен. 5-чи топтогу, 4-чү топтогу, 3-чү, 2-чи жана 1-чи топчодо жайгашкан элементтердин валенттик электрондорун жазып, химиялык байланышты түзүш үчүн канчадан электрондорун катыша тургандыгын билсеңер болот. Атомдор бири-бири менен кантип байланышат? Химиялык байланышты кантип түзүшөт? Бул суроого жооп алуу үчүн алдыдагы анимацияга байкоо жүргүзүү учурунда атомдун сырткы катмарындагы электрондордо кандай өзгөрүү жүрүп жаткандыгына көңүл бурсаңар. Анда бул мисалга көңүл буралы. Атом оң зарядталган ядродон жана терс зарядталган электрондук булуттардан турат. Эки атомдун ортосунда электростатикалык өз ара аракеттешүүнүн натыйжасында тартылуу жана түртүлүү күчү пайда болот. Атомдор бири-бирине жакындаган учурда ядро менен начар байланышкан электрон экинчи атомдун ядросу менен тартылып алынат. Ошентип химиялык байланыш түзүлөт. Демек химиялык байланышты түзүүчү бөлүкчө бул электрон экен. Окумуштуулардын айтуусунда химиялык байланышты түзүүчү электрон ядродон алыс жайланышат жана химиялык байланышты түзүү учурунда бир атомдон экинчи атомго өтүшү мүмкүн. Химиялык байланыш валенттик электрондордун эсебинен пайда болот. Бирок алар ар түрдүүчө ишкашат. Мисалы, химиялык байланыштар төмөндөгүдөй типтерге бөлүнөт. Ковалентик байланыш, иондук байланыш, металдык байланыш жана сутектик байланыш. Ковалентик байланыш өз ичинен 3 типке бөлүнөт. Уюлсуз ковалентик байланыш, уюлдуу ковалентик байланыш жана донор-акцептордук байланыш. Химиялык байланыш валенттик электрондордун эсебинен ар кандай типтеги байланыштарды пайда кыларын билдик. Азыр болсо элементтердин валенттик электрондорунун саны бирдей, бирок терс электрдүүлүгү ар башка болсо, байланыштар кандай айырманана тургандыгын карап көрөлү. Таблицага көңүл бурсаңар, мисалы, 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан фтор, хлор, бром, йод элементтеринин сырткы катмарында бардыгы 7 электрону болсо, бирөө гана жупсуз электрон болгондуктан химиялык байланышты түзүү үчүн бир электрону катышарын айтып өттүк. Бирок бул окшоштугу болгону менен алардын айырмачылыгы терс электрдүүлүгү ар түрдүү. Мисалы фтордуку 4, хлордуку 3, бромдуку 2.8. Ушундай эле ирээтте кийинкисин карайлы. 6-чы топтун негизги топчосундагы элементтер: кычкылтек, күкүрт, селен. Булардын бардыгы сырткы катмарында 2 жупсуз электрону болгондуктан химиялык байланышты түзүүгө мына ушул электрондор катышат. Бирок алардын терс электрдүүлүгү дагы айырмаланат. 3.5, 2.5 жана ушул сыяктуу. Ушундай эле ирээтте калган элементтердикин да салыштырсаңар болот. Мисалы 5-чи топчодогу элементтердике 3 жупсуз электрону бар. 4-чү топчодогу элементтердике 4 жупсуз электрону бар. Бирок бардыгы тең жупсуз электрондордун саны окшош болгону менен терс электрдүүлүгү боюнча айырмаланат экен. Мындай учурда байланыштын типтери кантип айырмаланат? Бул суроого келгиле чогуу жооп алып көрөлү. Мисалдан көрүп тургандай, А жана В атомдордун ортосундагы байланыштын типин терс электрдүүлүктүн айырмасы аркылуу аныктоого болот. Мисалы мен силерге бул таблицаны сунуштайын. Биринчи графасына көңүл бурсаңар, терс электрдүүлүктүн маанисин дельта менен белгилеп, Т, Э деп белгиледик. Эгерде терс электрдүүлүктүн мааниси дельта 0 барабар болсо, анда уюлсуз ковалентик байланыш болуп эсептелинет. Эгерде терс электрдүүлүктүн мааниси дельта 1.7 кичине сандар болсо, уюлдуу ковалентик байланыш, ал эми дельтанын мааниси 1.7 чоң болсо, иондук байланыш деп шарттуу түрдө бөлүп эсептөөгө болот. Анда азыр мисалдарды келтирип көрөлү. Уюлсуз ковалентик байланыш 0 барабар болуш үчүн албетте бул учурда атомдор окшош болгон учурда гана 0 болот. Мисалы, хлордун молекуласы хлор 2. Анын структуралык формуласын түзсөк, 2 хлордун атомун жазып ортосуна сызыкча белгисин койдук.
жол болсо уюлдуу ковалентик байланыш. Бул учурда атомдор ар түрдүү болуш керек. Мисалы, суутек, хлор терс электрдүүлүгү боюнча айырмаланат. Ал эми иондук байланышта металл жана металл эмес болушу керек. Мисалы, натрий хлордун мисалын жаздык. Келгиле анда булар эмне үчүн уюлдуу, уюлсуз жана иондук байланыш экендигин азыркы мисалда көрсөтүлгөндөй эсептеп чыгарып далилдейли. Мисалы, хлордуку 3 таблицадан карасаңар, ал эми H хлордукун карагыла, суутектики 2.1, хлордуку 3, ал эми натрий хлордукун карагыла таблицадан 0.9, хлордуку 3. Анда эсептөө жүргүзсөк, биринчи учурда хлордуку 2 тең 3, 3 болгондуктан терс электрдүүлүктүн мааниси 0го барабар болот. Анда эсептесек, 0 0го барабар болсо, уюлсуз ковалентик байланыш деп эсептейбиз. Ал эми экинчи учурду карайлы. H хлордукун суутектиги 2.1, хлордуку 3. Анда 3төн 2.1ди алсак, 0.9. 0.9 бул таблицада көрсөтүлгөндөй терс электрдүүлүктүн мааниси 1.7ден кичине сан. Мына ошондуктан уюлдуу ковалентик байланыш деп жыйынтык чыгарабыз. Анда иондук байланыштыгын жыйынтык чыгаралы. Натрий хлор 0.9 жана 3 бул сандарды кемитсек, анда 2.1ге барабар. Анда терс электрдүүлүктүн мааниси 1.7ден чоң сан келип чыкты. 2.1 ушундай учурда гана иондук байланыш деп айтат экенбиз. Албетте бул шарттуу түрдө гана болушу мүмкүн деп айттык. Эмне үчүн? Алдыдагы суроого жооп бер менен ойлонуп анан жыйынтык чыгарып билебиз. Анда бул суроого көңүл бурала. Уюлдуулугу жогору болгон ковалентик байланыш кайсы деген суроо берилди. Ал эми силерге болсо H фтор, H хлор, H бром, H йодтун молекулалары сунушталды. Биринчи мисалда фтордун суутек менен бирикмеси, экинчи мисалда хлордун суутек менен бирикмеси, бромдун суутек менен бирикмеси жана йодтун суутек менен бирикмесин көрүп турасыңар. Алардын терс электрдүүлүгү бири-биринен айырмалана тургандыгын жогоруда айтып өткөнбүз. Анда келгиле таблицаны карайлы дагы алардын айырмасын эсептеп чыгарып көрөлү. Таблицага көңүл бурсаңар, суутек терс электрдүүлүгү 2.1ге барабар экендигин таба алабыз. Ал эми фтордуку 4 экендигин таба алабыз. Анда эсептейли, 4төн 2.1ди алсак 1.9. Ушундай эле ирээтте хлордукун табалы, аныкы 3кө барабар. Анда эсептейли, 3төн 2.1ди алсак 0.9. Ушундай эле ирээтте кийинкисин бромдукун табалык. 2.18. Анда 2.18ден суутектикин 2.1ди алсак 0.7. Азыр йодтукун карайлы анда, йодтуку 2.5. 2.1ди алсак 0.4. Муну азыр эсептегенде үйрөнсөк керек, анда келгиле жыйынтык чыгаралы. Суроонун максатына көңүл бурсаңар. Уюлдуулугу жогору болгон ковалентик байланыш кайсы деген суроо берилген. Анда силер көңүл бурсаңар, эң чоң сан 1.9, эң кичине сан 0.4 экендигин көрүп турасыңар. Жыйынтык чыгаруу үчүн жогорудагы эрежени эске салалык. Биз силер менен жогоруда таблицада шарттуу түрдө төмөндөгүдөй эрежени окуганбыз. Эгерде терс электрдүүлүктүн мааниси 1.7ден кичине сандар болсо, уюлдуу ковалентик байланыш. Ал эми терс электрдүүлүктүн мааниси 1.7ден чоң сандар болсо, иондук байланыш деп жыйынтык чыгардык элек. Бул эрежелерди эске алсак, анда H фтордуку 1.9, H йодтуку 0.4. Анда албетте бул учурда 1.9 деген сан бул иондук байланышты көрсөтүп жатат. 1.7 деген сандан чоң, анда H фтор иондук байланыш менен байланышат деп жыйынтык чыгарууга болот эле. А бирок чындыгында H фтор, H хлор, H бром, H йод молекулалары уюлдуу ковалентик байланыш менен байланышкан. Шарттуу түрдө гана бул сандар менен эсептегенбиз. Анда бул жерден силер мындай жыйынтык чыгарсаңар болот экен. Демек, терс электрдүүлүктүн мааниси канчалык чоң болсо, иондук байланышка жакын болот. Азыр силер көрүп турган 1.9 деген сан иондук байланышка жакын сан экен. Демек, уюлдуулугу H фтордуку жогору экен. Ал эми терс электрдүүлүктүн мааниси канчалык кичине болсо, уюлдуу ковалентик байланышка жакын болот. Анда туура жооп биринчиси уюлдуулугу жогору болгон ковалентик байланыш H фтордуку, анын сандык мааниси иондук байланышка жакын болуп жатат.
Bizler menen өткөн сабакта мезгилдик таблицада элементтердин мезгилдүү түрдө касиеттери өзгөрө тургандыгын, атомдордун радиустарынын өзгөрүшүнө карата жыйынтык чыгарганды үйрөнгөнбүз. Мисалы, мезгилдик таблицада солдон оңго карай металлдык касиет начарлап, металл эместик касиет кантип жогорула тургандыгын салыштырганбыз. Мына ушул сыяктуу алардын бирикмелеринде дагы мына ушундай мезгилдүү өзгөрүүлөрдү байкоого болот. Мисалы, азыр силер менен 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан галогендердин суутек менен бирикмелериндеги касиеттеринин кандай өзгөрө тургандыгын салыштырдык. Ушул сыяктуу эле топчодо дагы кандай өзгөрө тургандыгын башка мисалдар менен карап көрөлү. Анда дагы бир суроого ойлонуу менен бул мисалды карап көрсөңөр. Ковалентик баланстын уюлдуулугун өсүшү кандай иретте өзгөрдү деген суроо берилип, төмөндө сүрөттүн астында формулалар берилген. Көңүл бургула. Биринчи сүрөттү карагыла. Төмөн жагында хлор 2 деген молекулалык формуласын көрүп турасыңар. Экинчи сүрөттү карагыла. Күкүрт, хлор 2, күкүрттүн хлориди. Үчүнчү мисал H хлор, төртүнчү мисал алюминий хлор 3, акыркы мисал натрий хлор деп турат. Анда жоопторго көңүл бурсаңар. Биринчи жооп уюлдуу ковалентүү, андан кийин уюлсуз ковалентүү, аягында иондук байланыш деп турат. Экинчи жооп сунуштайын. Уюлсуз ковалентүү, уюлдуу ковалентүү, аягында иондук байланыш. Айырмачылыгын байкагыла. Акыркы 3-чү мисалда экөө тең иондук экен, ал эми астыңкысын карасаңар, уюлдуу ковалентүү, андан кийин уюлсуз. Андан кийинки экинчи жоопто болсо тескерисинче уюлсуз анан уюлдуу деп турат. Анда сүрөттөгү мисалдарды карап, терс электрдүүлүктүн маанисин эсептеп көрүп, туура жоопту тапканга аракет кылалы. Мен силерге туура жоопту сунуштадым. Туура жооп экинчиси. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын текшерелик. Хлордукун эсептегенди үйрөнгөнбүз. Терс электрдүүлүктүн мааниси 0 барабар, экөө тең окшош атом. Күкүрт менен хлордукун эсептесек 0,10/5. H хлордуку 0,09. Алюминий хлордукун эсептесек 1,5. Натрий хлордукун эсептесек 2,1. Сандарга көңүл бургула. Ошол эле учурда жогоруда айткан таблицага таянып туруп жыйынтык чыгаргыла. Жана сүрөттөрдү карап туруп, бул шарттуу түрдө экендигин дагы бир жолу далилдесек болот. Мисалы, алюминийдикин карасаңар, алюминийдин хлоридинде сүрөттө көрүп турасыңар, оң терс иондордун пайда болгондугун. А бирок сандык маанисин карасаңар 1,5 деп турат. Бул уюлдуу ковалентик байланыштын мисалынын саны болуп эсептелет. Бирок бул шарттуу түрдө гана экендигин жогоруда айтып өттүк. Демек, натрийдин хлоридине салыштырганда алюминийдин хлоридинин иондук байланышы начар. Бирок ошондой болсо дагы ал иондорго ажырай тургандыгын сүрөттө көрүп турасыңар. Келгиле анда жыйынтык чыгаралык. Биз силер менен иондук байланыш менен тааныштык. Мисал катарында натрийдин хлоридин мисалын алдык. Бул учурда натрий бир электронун хлорго берип оң ионго, хлор болсо бир электрон тартып алып терс ионго өтө тургандыгын айтып өттүк. Оң терс иондордун ортосундагы электростатикалык тартылуучунун натыйжасында иондук байланыш пайда болот. Экинчи мисалда хлордун мисалын карап көрдүк. Анда уюлсуз ковалентик байланыш экендигин айттык. Бул учурда көңүл бурсаңар, жупсуз электрондор жупташып, бир жупту пайда кылат дагы ковалентик байланышты түзөт. Мааниси 0 барабар экендигин айтып өттүк, анткени экөөнүн тең терс электрдүүлүгү бирдей. Ал эми 3-чү мисалда уюлдуу ковалентик байланыштын мисал катарында H хлордун мисалын карап көрдүк. Бул учурда суутекке караганда хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү, ал эми суутектики салыштырмалуу начар. Бирок бул учурда деле хлордуку сыяктуу бир жуп электронду пайда кылат. Бирок салыштырмалуу түрдө суутек электронун берип плюс дельта зарядка, хлор болсо минус дельта зарядка ээ болот. Дельта деген сөз бул салыштырмалуу дегенди түшүндүрөт. Демек жыйынтык чыгарсак болот экен, иондук байланыш менен уюлдуу ковалентик байланыштын окшоштугу плюс минус зарядтарга ээ болуп жатат. Ал эми уюлсуз ковалентик байланыш менен уюлдуу ковалентик байланыштын окшоштугу жуп электрондорду пайда кылгандыгы менен окшош болуп саналат. Бул жөнүндө силер менен кийинки сабактарда дагы кененирээк токтолуп өтмөкчүбүз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлык. Биз силер менен бүгүнкү сабакта уюлсуз ковалентик байланыш, уюлдуу ковалентик байланыш, иондук байланыш жөнүндө сөз кылдык. Ошондой эле уюлдуу ковалентик байланыш менен иондук байланыштын окшоштугун, алардын айырмачылыгын карадык жана уюлсуз ковалентик байланыш менен уюлдуу ковалентик байланыштын окшоштугун жана айырмачылыгын карап көрдүк.
Химиялык байланыштын типтери боюнча кийинки сабакта билимибизди дагы бир жолу текшерип, көнүгүүлөрдү иштегенге аракеттенебиз. Ал эми силер болсо окуу китебиңерде берилген мисалдарды дагы бир жолу окуп билимиңерди тереңдетип алсаңар болот. Анын эсе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта тургула.